Баткен облусуна караштуу Кадамжай районундагы Кызыл Булак айылында жайгашкан Молдо Нияз жалпы билим берүү мектеби. Президентибиз Садыр Жапаров 2025-жыл улуттук каада салтты жана нарктуулукту сактоо жылы деп жарыялады. Бул жарлыктын негизинде билим берүү тармагында эмгектенген ар бир мугалим өзүнүн үстүнөн чыгармачылык менен иштеп, жаңыча изденүү керек. Менин адистигим физика мугалими болгондуктан, өзүмдү кыскача күн системасынын айланасындагы планеталар аркылуу тааныштырамын. Мугалим күндөй тийсе жаркырап, окуучусу гүл сыяктуу ачылат демекчи, күн менин ким экендигимди айтып турат. Мен, Маматкулова Сажида Абдижамаловна, балдар үчүн өз жанымды аябай билимимди берип келемин. Балдар, Меркурий планетасы. Бул күнгө эң жакын жайгашып, ар дайым күйүп тургандыктан, мен дагы өзүмдүн билимимди билимге чаңкаган окуучуларга берүүгө даярмын. Ошондой эле кесиптештерим менен дагы өз ара метод алмашып турамын. Чолпон планетасы күн системасында экинчи орунда турат. Бул менин кайсы окуу жайда окугандыгым жөнүндө кабар берет. 2000-жылы Ош мамлекеттик университетине тапшырып, 2005-жылы ийгиликтүү аяктап, физика мугалими адистигине ээ болдум. Жашоонун символу Жер планетасы деп билиңиздер. Бул менин эмгек жолум, сүйгөн кесибим. Эмгек жолум 2000-жылы №37 Молдо Нияз жалпы билим берүү мектебинен башталып, ишке физика мугалими болуп ишке орноштум. Балдарга сапаттуу сабак берүү менен бирге алган билимдерин турмушта колдонуу жана тарбиялоо деген көйгөйдүн үстүндө иштеп келе жатамын. Эмгек чыйрым 23 жыл. Бул жылдар аралыгында мектептик, аймактык, райондук семинарларда, вебинарларга катышып, өз билимимди өркүндөтүп, курстарга катышам. Марс — Жерге жакын планета. Марс планетасынан табылган кээ бир калдыктар адам баласы жаралгандан баштап билимдин бар экендигин аныктайт. Бул менин ийгиликтерим деп билиңиздер. 23 жылдык эмгек чыйрымда мектептик, райондук, облустук грамоталарга ээ болуп келемин. Юпитер. Райондук билим ордо билим берүү тарабынан уюштурулган илим, ойлоп табуу конкурсу тарабынан райондук турда биринчи орунду ээлеп, облустук турдан экинчи орун, республикалык деңгээлге чейин жетишкенмин. Сатурн. Бул менин колдонгон усулдарым, сайттарым, дидактикалык материалдарым жөнүндө айтып берет. Фишбон стратегиясы, ким шамдагай, курч суроолор, негизгисин бөлүп алуу усулдарды колдонуп, сабактарымды Умма Игра, Копилот, Гунзи, Санарип kg сайттары аркылуу сабактарымды бышыктаймын. Уран. Бул менин класстан тышкаркы иштерим деп билиңиздер. 21-кылымдын интеллектуалдары конкурсуна катышып келебиз. Энелер мектеби — билимдин башаты. Эл мугалими Гапыр Маденов айткандай, бала — бул куш, бир канаты мугалим, бир канаты ата эне. Республикабыздын жети дубаны боюнча көтөрүлүп келе жаткан энелер мектеби боюнча сабактарды, конкурстарды уюштуруп келебиз. Тарбиялык сабактарымда кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча миграцияда жүргөн ата энелер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөмүн. Плутон. Кадамжай билим берүү борборундагы физика предмети боюнча 2022-жылы жетекчиликти колго алып, азыркы күнгө чейин иштеп келемин. Күн системасындагы планеталар боюнча айтылып өткөн иш тажрыйбам, ийгиликтерим, өз алдыма койгон максаттарым боюнча тааныштыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.